Силерге эмне, мен өлүп калсам да баары бир да. Отец, не трогайте меня! Мама! Чыныгы намыстын күчтүүлүгү кыргыздын гана жүрөгүнүн түнөгүндө. Биригем дүйнө деген ушул турбайбы. Ал пациент менин кармагымда да. Соо аялдарынын баркына жетпей, балдарын таштап кеткендер толуп атпайбы. Атам бизди кичинекей чактан эле чыдап кеткен. Сен эч капа болбо. Суук көз ташты да жарат эмеспи. Көкүрөгүңүздө ишенич болсо, анан Аллада. Ажырашалы деген оюңузда жокпу? Сен өзгөрүп кеттиң, эмне унчукпай калдың? Кыргыз жигит көрүнөт. Энең эмне болду? Кимдин энесин уруп атасың? Иә. Атаңды сыйлап, үйүңө жиберип жатам. О, Аллахым, баарынан бийик өзүңсүң. Балдарымды энеси жетим калтырба. Сүйүүдөн чеп куруп, үй бүлөңүздү чексиз бакыттын бейишине бөлөгүңүз келеби? «Бар үмүтүм сенде» көркөм тасмасы сиз үчүн. Жакында, 8-январдан баштап.